12 deputat суроо берди, сунуш берди. Дээрлик көбү өкмөткө абдан жакшы сөздөрдү, пикирлерди айтып жатат да. Мунасы мен карасам, акылбек сөзүмгө сиз өкмөт мүчөлөр бар, башын бийик көтөрүп, жайдары жакшы отурушат. Сиз эми канча жыл иштедиңиз, депутат болуп билесиз өкмөткө, мындай жылуу сөздөр кем эле айтылган, бизди угуп жүргөнбүз. Бул эмнеге? Бул мисалы сиздердин туура саясат, туура иш алып барганыңыздардан. Мына өлкө башы өзү баш болуп, мына сиз өкмөт башы, мына өлкөнүн аймагын кыдырып атасыздар. Мына лента кыркып, жаңы ачылган объектилерди, бала бакча мектептерди ишке киргизип атасыздар. Жаңы мекемелерге капсула салып атасыздар. Бул жакшы да. Ошон үчүн мен сиздерге ишиңиздерге ийгилик каалайм.